Туганар, ассалаумалейкум, сиздер менен Барып Кейжи каналы. Бизде дүйнөнүн болумурушан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы? Туганар, бул сиздер экранда көрүп жаткан ургач токтокозлор сатылат. Жакшылап назар салыңыздар. Эгерде бул ургач козлор жаккан болсо, ээсине менен экран алы жагына калтырып кетебиз, байланышып толугураак маалымат алсаңыздар болот. Туганар, бул козлордун бааларын дагы өтө арзан коюп жатат экен, бааларын 11 000 сурап жатат экен. Эгерде бул козлор жаккан болсо, видеону толугураак көрөбүз. Акырында дагы арашан ургаачы козу бар. Линиялар бар экен, ата энесинин видеосун, сүрөтүн кое кетебиз, толугураак көрсөздөр болот. Ал ургаачы арашан козуну 30 000 сурап жатат экен. Нашнабан жакшы ургаачы токту козлор. Дареке Жалал Бат облусу Сузак району Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылына турат. Балабызга байланышка чыга бересиздер. Сиздерге кеңири маалымат айта кетет. Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Тоңдор бул айтып аткан ургаачы токту козубуз. Видеону толугураак көрүп, ата энесинде көрсөздөр болот. Баасыны 30 000 сурап жатат экен. Линиялар бар. Баштаган жакшы ургаачы козлор.